24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 16-август күнү биз Ноокат 24 каналы Кыргызстан боюнча 85тердин ынтымак оюнуна келдик. Чолпон Атанын ат майданына келдик, ипподромго. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Азыр, мына, азыр ошо правила боюнча азыр түшүндүрүп берет да. Мына, кененирээк болуп атат. Анан ар бирден представитель келсин, ар бир областтыкына бирден представитель команда. Мисалы үчүн, биринчи, экинчи команда деп ар бир областтыкы келсин. Азыр мына биякта полный сбор кандай өтөт, кандай шарттарын, бүт баарын түшүндүрүп берет Жээнбек. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, бизге кош келдиңер баарыңар. Волейбол боюнча маалымат бере кетейин. Волейбол азыр биз 14 команданы эки подгруппага, мисалы, Нарын менен Нарын, Ош менен Ош бир жака тытыш ойноп калбасын деп, өзүнчө подгруппага бөлүп атабыз. Биринчиге төрттүктү ага бөлүп алалы деп. Анткени баягы ар бир командадан төрт подгруппага бөлөбүз, төрт поляда болот, бирден чыгып ойносун. Антпесе навылет деген да сөздөр болду. Навылет болгондо эми тетиги түштүк жергеден келип алып 15 мүнөт ойносун деп. Анан ар бир группадан бирден чыгат, Б менен С, А менен Б ойнойт дагы, төртөө финалда, бирөө 1-2ге, 3-4кө ойнойт. Баарыңарда оюн кенен оюн болсун дедик. Ошон үчүн ар бир команданын капитандары азыр Ош областы. Волейбол бул? Волейбол башталат. Волейбол. Ош областта мына эмеден А 1, Ош 1, Ош 2 деп, Ош 1, Ош 1. Ош 1. Азыр биринчисин тартып, Эки. Жазып, Ош биринчи. Эки. Ош 1. Экинчи азыр бир группа менен. Ош 1, Ош 1 болду. Ош 1. Волейбол бул? Волейбол. Төрт. Нарын. Кененирээк, эй, жигиттер, кененирээк туралы. Андан кийин Чүй областы. Акыл. Волейбол. Эки, эки. Бул группа менен экинчисин тартып. Урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары, спонсорлорду эстеп кетсек, бизге Каймос клубу жана Каймос клубунан Абдысалам уулу Махмуд спонсор болуп атат жана мынабу Мырза Наймандан Аббас деген экөөбүз спонсор болуп атат бизге. Ошолор спонсор болуп бизди жөнөттү. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Ноокат 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Эртең оюн кызыгы башталат. Кыргызстандын бүт жеринен келген 85тердин ынтымак оюну болуп жатат. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Эми баштала башталды. Мощный кеттик мы. Сен кайдасың өзү? Бул биринчи орун. Бир анда, бир анда. Эй, интернетке чыгып кетти. Гран-приде тартып аласыңар де. Жети тууганга. Тартып алам мына жети тууганга. Алдык азыр. Азыр гана сатып алдык. Наличкага сатып алдык. Ар бирин 45 миң, 50 миң доллар маркасы. Тандап алып азыр өткөрүп алганбыз. Азыр оформление кетти азыр. Азыр мына сатып алып, азыр ушу оформление алып айдап кетти азыр мына. Испытание кылып атабыз азыр. Биз минип көрсүн алар. Азыр барып келгиле, кайра келесиңер. Ал аркадагыларды айдасын, айдагыла. Баардыгы айдап атат азыр мына ушулар. Ар бир спорттун түрүнөн болот мына гран-прилерди азыр бир сыйра өткөрүп атабыз. Урматтуу туугандар. Азыр дос чалып калды азыр. Акча алып кел, жетпей калды. Жигиттер, моякта дагы бир маселе жаралып атат. Жигиттер. Азыр моякта ким Жалал Абад 1, ким Ош 1, ошону могу жерден белгилеп алалы. А то эртең бирөөң утулганда мен Ош болчумун, биз болчумун, эки болчумун дебей, ушул жерден тактап алалы. Мына могу жерге жазып алып. Жеко. Жеко. Урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары, күнү бүгүнкү көрсөтүүбүз аякталды. Эртең болсо дагы насыпса. Аман болуңуздар, сак саламатта болуңуздар. Чыгып туруп кайра баштан. Баарыңыздарга Ысык Көл областынын Чолпон Ата ат майданынан баарыңыздарга жалындуу салам айтабыз. Эртең, кудай кааласа, Аллах насип кылса, саар көрсөтөбүз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.